Жолдош, Кыргыз Республикасынын президенти, куралдуу күчтөрүнүн башкы кол башчысы, Бишкек гарнизону өздүк курамы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тоосун көтөрүүгө даяр. Бишкек гарнизонунун башчысы генерал-майор Тердикбаев. Саламатсыңарбы жолдоштор? Эгемендик майрамыңыздар менен куттуктаймын. Эркин тур. Бутка! Хой! Артқа қай! Рыл! Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусун көтөрүүгө түз тур! Карабул! Ко! Бутка! Хой! Артқа қай! Рыл! Сөз Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нуркожоевичке берилет. Урматтуу мекендештер, эгемендигибизди даңазалоого катышып отурган кадырлуу аксакалдар, улуттун улуу күнүн белгилөөгө келген кымбаттуу меймандар. Биз эркиндиктин жана өз алдынча өнүгүүнүн баасын, баркын билели, аны аздектеп сактайлы, кийинки муундарга татыктуу өткөрүп берели деген асыл максатта Кыргыз Республикасынын көз карандысыздык күнүн салтанаттуу белгилөөнүн салтын калыптандырдык. Ал үчүн күн корсуз өнүгүп өскөн Кыргызстанды курууга жан үрөп, керек болсо өмүрүн берген ата-бабаларыбыздын каармандыгына башыбызды ийип таазим кылабыз. Мына ошол аталардын ишин улоо биздин ыйык милдет. Ушул озу ипан аткарууда жана азыркы Кыргызстан болгон Кара Кыргыз автономдуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата изги жышаана болсун деп, Кыргызстандын толтосу болгон Бишкек шаарынын чок ортосундагы мамлекеттик туубузду 100 метр бийиктикке жеткирип желбиретип олтурабыз. Кыргызстандагы өнүгүүлөр улам барган сайын жаңы бийиктиктерге чыгып, кызыл туубуз ар дайым көкөлөй берсин. Эгемендигибизге эч качан доо кетпесин. Баарыңыздарды улуттун улуу күнү Кыргыз Республикасынын көз карандысыздык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Кадырлуу калайык калк. Жортуучулук замандарда дагы ага саба кызыл туу,
айгайлаган ызы чуу, көк асаба кызыл туу, көк жаңырткан ызы чуу деп Айкөл Манас атабыз баш болгон бабаларыбыз кызыл туусун кылкылдата бийик көтөрүп, эл жердин көз карандысыздыгы үчүн кан төгүп, жан берип, күрөшүп келгенин жакшы билесиздер. Ал эми азыркы заманда болсо, Кыргызстандын бүтүндүгү менен биримдиги, ар намысы менен кадыр баркы жана улам бир жаңы ийгиликтер үчүн бир туунун түбүнө биригип, ынтымагыбызды чыңдап, кызыл байрагыбызды бийик булгалап келебиз. Демек, түндүгүнөн күн нуру чайып турган кызыл туубуздун бийик көтөрүлүшү эгемендигибиз менен кошо биримдиктүү эл, көз карандысыз мамлекет, өнүгүү жолуна түшкөн өлкө экенибизди эл аралык деңгээлде таасын таанылып жатканыбызды айгинелеп турат. Кыргызстан деген ат дүйнөгө даңазаланып, улуттук демибиздин салтанаты мына кече жакында өткөн 33-чү Олимпиада оюндарында дагы кашкая көрүндү. Тулку боюнда баатыр бабаларыбыздын каны дүңгүрөгөн уул кыздарыбыз намысты колдон чыгарбай, дал ушул кызыл туубузду дүйнө жүзүндөгү менсиген өлкөлөрдүн желектери менен катар коюп, бийик желбиретип келишти. Кам Манастан калган кызыл туу бүгүнкү күндө дагы кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн, жалпы кыргызстандыктардын биримдигинин, ата мекенге берилгендигинин белгиси болуп калды. Деги эле бүгүнкү биздин эгемендигибиз Айкөл Манас баштаган баатыр бабаларыбыздын, мындан бир кылым мурунку улут аталары менен алардын мүдөлөштөрүнүн, андан берки мамлекет деп күйгөн ата уулдарыбыздын, бир карыш жер үчүн жан берген эр азаматтарыбыздын, өлкөбүздү дүйнөгө тааныткан жарандарыбыздын бекем ынтымагынын, биримдигинин, эң башкысы мекенге болгон сүйүүсүнүн натыйжасы. Ошондуктан кызыл байрагыбыз мындан ары да өркүн өскөн Кыргызстанды курууга багыт алган жолубузда жаңы жеңиштерге, ийгиликтерге жетелеген, жаш муундун мекенчил сезимдерин күчөткөн, элибиздин мекен алдындагы жоопкерчилигин арттырган ыйык тумар болуп кала бермекчи. Урматтуу мекендештер, эгемендик биз үчүн ыйык дөөлөт. Бабаларыбыз журт уютуп, эл багып, аймак күтүп, аскер топтоп, элчилерин чет өлкөлөргө аттандырып, өз мамлекеттүүлүгүнүн өнүгүү доорлорунун бардык мезгилдеринде кызыл тууну негизги символ катары аздектеп, өзгөчө сактап келген. Биз руху күчтүү улуу элденбиз. Бүгүнкү күндө ошол бабалардан калган көлөмү, көркөмдүгү боюнча дүйнөдө теңдеши жок Манас эпосун жараткан эне тилибиз бар. Нарк насилге бай салт санаабыз, тамыры тереңге кеткен тарыхыбыз бар. Эң башкысы кан дүргүткөн бабалардын руханий демин алып жүргөн билимге дилгир, максаты бийик кызыл туубузду дагы кыйла көкөлөтө турган мамлекетчил жаштарыбыз бар. Ошондуктан биз дагы урмат сый көрсөтүү максатында дал ушул бүгүнкү эгемендик күнүндө мамлекеттик туубузду бийиктикке көтөрүп отурабыз. Урматтуу замандаштар, эгемендик жылдарында бир аз кандай учурларга, кыйынчылыктарга туш болдук. Башка элдин маданиятын сокур көчүрүп алуу менен менталитетибизге, баалуулуктарыбызга каршы келген жат көрүнүштөргө кабылдык. Анын натыйжасында бизге ыйык делген түшүнүктөрүбүз болушунча чаташып, өлкөбүз бир топ алсырай түштү. Баш бербей, ээн ооз сүйлөнү элдин эрки деп, анархияны демократия деп калпыс кабыл алып, сөз эркиндигин болсо ушак айың менен алмаштырып алдык. Капчыгы калыңдар өз кызыкчылыктарын коргоо максатында партияларды уюштуруп шайлоого аттанып келишкен. Азыр деле Кыргызстан авторитардык мамлекетке айланып баратат деген дал ушундай баш адаштырган азгырма жол менен кетүүнү таңуулап жатышат. Биз буга эч качан жол бербейбиз. Бүгүнкү күндө биз бүткүл дүйнөдө, өнүккөн демократиялык өлкөдө коопсуздукка суроо талап болушунча өсүп жатканына күбө болуп келебиз. Азыркы замандын чакырыктары менен коркунучтарына адекваттуу башкаруу системасы гана тийиштүү деңгээлде жооп бере алат деп баса белгилеп айтар элем. Ал үчүн бийлик вертикали күчтүү жана катаал болушу керек. Ал эми бийлик башындагылар мекен алдында адилеттүү жана жоопкерчиликтүү болушу шарт. Болбосо заман чакырыктары менен коркунучтарына туруштук берүү өтө кыйын болуп калат. Демократия менен мамлекет башкаруунун, рынок менен мамлекеттик жөнгө салуунун ортосунда акылга сыярлык тең салмакты табууга жетишүү, башка бирөөлөрдүн эрежеси менен жашоодон баш тартуу жана улуттук кызыкчылыктарга кам көрүү бул авторитаризм эмес.
Бул биз бүгүн чыңдап жаткан эгемен мамлекеттин пайдубалы. Эгемен мамлекет бул биринчи кезекте өз жарандарынын туруктуулугун жана коопсуздугун камсыз кылууга жөндөмдүү, күчтүү мамлекет болуп саналат. Мына ошондуктан ар тараптуу коопсуздукту камсыз кылуу биз үчүн дагы эң биринчи кезектеги маселе. Биз буга терең маани беребиз. Кымбаттуу кыргызстандыктар, биз бүгүнкү күндө жаңы Кыргызстанды куруу жолуна түштүк деп ишенимдүү айтып келе жатабыз. Эмне үчүн? Анткени тирүү организм сыяктуу өлкөбүздүн социалдык, экономикалык жана маданий тармактарынын бири артык, бири кем көрбөй, баарын бир катар коюп, текши караганыбызда гана эки канатын бирдей каккан куш сымал ар тараптуу өнүгүүбүз кыйла ыкчамдады. Мунун баары биздин конституциялык, бюджеттик, салыктык, энергетикалык жана башка реформалар боюнча туура жүргүзгөн иш аракетибиздин, бийлик вертикалынын консолидацияланышынын, мыйзам үстөмдүгүнүн барган сайын бекемделе баштагандыгынын үзүрү десек эч жаңылышпайбыз. Ушул жерден Нурлан Шакиев баштаган биздин парламентке 7-чи чакырылыштын депутаттарына ыраазычылык билдире кетейин. Биздин орчундуу чечимдерибизди, ири долбоорлорубузду, реформаларды, мыйзам долбоорлорубузду кечиктирбестен, куру кыйкырык кылбастан ыкчам кабыл алып берип, бизди колдоп келе жатасыздар. Жыйынтыгында экономикалык, ички жана тышкы саясатыбыздагы иштерибиз тездик менен алдыга жылып, ийгиликтерди жаратып жатат. Тарыхый адилеттүүлүк орноп, кумтөргени мамлекетке өттү. Фискалдык саясат колго алынды. Мамлекеттик бюджетти түзүүчү салык, бажы системалары мыйзамдуу жолго салынды. Ошону менен бирге эгемендик үчүн эң чоң коркунуч келтирген коррупция менен аеосуз күрөштөн соң эң эле жөнөкөй маселе эмгек акыларын көтөрүү аркылуу келечек муунду тарбиялоого жооптуу мугалимдерибиз менен улут саламаттыгына кам көргөн дарыгерлерибиздин аброюн арттырдык. Мектеп, оорукана сыяктуу социалдык курулуштар четинен кулачын жая баштады. Ошону менен катар армиябыздын күжүрмөндүүлүгүн жогорку деңгээлге көтөрө алдык. Бул бир жагынан мамлекет тарабынан жасала турган көндүм көрүнүш дегенибиз менен ондогон жылдар бою чечилбей жыйылып келген көйгөйлөр экенин унутпашыбыз кажет. Өткөн жылы өлкөнүн ички дүң продукциясынын көлөмү 1,2 триллион сомдон ашса, быйыл 7 айдын ичинде ички дүң продукциянын көлөмү 677 миллиард сомду түзүп, экономикабыздын өсүү темпи 8,7% көрсөтүүдө. Жыл соңунда консолидациялык бюджетибиз 660 миллиард сомдон ашат деп турабыз. Ошентип биз реалдуу секторду камсыздоого жетиштик. Натыйжада Кыргызстан туруктуу өнүгүү жолуна түшкөн мамлекетке айланып, эл аралык айдыңда атаандаштыкка туруштук берүүдө өз ордун таба алды. Ошентсе да алдыбызда дагы көптөгөн милдеттер турат. Соңку 2 жылдан бери ири долбоорлорду беттеп, чоң иштерибиз акырындап башталууда. Албетте буга жыл башынан тарта ишке киргизилген чакан кестерибизди эске албаганда, Камбар-Ата биргеси менен Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу чын-чынына келгенде өтө чоң келечектүү долбоорлорубуздун көч башында турары эч талашсыз. Бул Кыргызстандын дымагы бийик, мүмкүнчүлүгү зор, келечеги кең мамлекет экенин даана айкындап турары бышык. Биз бүгүн эгемен мамлекет катары башка өнүккөн мамлекеттер менен тең укукта өз ара пайдалуу мамиле кыла турган абалга жетип олтурабыз. Тарыхый адилеттүүлүктү калыбына келтирип, азыркы Кыргыз мамлекетин түптөгөн аталар жөнүндө жарлыкка кол койдум. Буга чейин азыркы Кыргызстан баш аталган Кара Кыргыз автономдуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгынын мамлекеттик деңгээлде салтанаттуу белгилөө тууралуу жарлыгымда чыккан. Кара Кыргыз автономдуу облусунун негизделишинин 100 жылдыгы бул азыркы Кыргызстандын 100 жылдыгы. Ата-бабаларыбыз 50 жылда эл жаңы, 100 жылда жер жаңы деп таасын белгилеген. Демек, соңку 100 жылдык Кыргызстандын тарыхындагы болуп көрбөгөндөй өзгөрүүлөрдүн улуттук умтулуунун 100 жылдыгы болуп калды. Элибиздин улуттук иденттүүлүгүн сактап калуу жана мамлекеттүүлүккө жасалган маанилүү кадам катары Кара Кыргыз автономдуу облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгын белгилөөнүн урматына 100 ири өнөр жай жана 100 социалдык объектини куруу дагы колго алынганын жакшы билесиздер. Мынакей кечээ күнү реалдуу сектор менен социалдык тармактардын бир топ объектилерин ачып колдонууга бердик. Өзүңүздөр күбө болгондой, кеминде Терек таш цемент заводу, Кадамжайда Исфайран 1, Ноокатта
Курак тектир чакан кестери, ат башыда Кара булак соода логистикалык аймагы, эт комбинаты, Нарында Миң булак курулуш материалдар ишканасы, Жайылда Жунда мунай заводу, Кара Балтада алтын куймаларын чыгаруучу завод, Сузакта мунайды кайра иштетүүчү завод, Чаткалда алтын иргөөчү фабриканын жана башка бир катар өндүрүш ишканаларынын, ошону менен катар жаңы мектептерге кошумча имараттарды, бала бакчаларды, спорт залдарды расмий ачып бердик. Тизмектелип айтылып жаткан иш аракеттердин баары эгемен Кыргызстандын экономикалык өз алдынчалыгын же экономикалык көз карандысын камсыз кылууга багытталган ишенимдүү кадамдардан болуп саналат. Сөз эркиндигинин, адам укугу менен эркиндиктеринин корголушу, мамлекеттин бүтүмдүгү жана биз сөз кылып жаткан экономикалык өз алдынчалуулук келип эле эгемендиктин өзөгүн түзөт. Мунун баары Кыргызстандын ырыс куту, келгел ооматы, бар байлыгы жана ыйык дөөлөтү десек болот. Мына ошондуктан биз ушу тапта өнүгүүгө чын ыкласы менен сапар алган жаңы Кыргызстанды куруу жолундабыз деп ишенимдүү айта алабыз. Ардактуу мекендештер, эркин мамлекетте, эгемен өлкөдө жашоо бул бактынын бактысы. Биз көп этностордон ширелген, ынтымагы бекем, нарк насилди ыйык сактаган, достукту туу туткан кыргыз жарандарынын күч аракетинин, сабырдуулугу менен даанышмандыгынын аркасында чоң жетишкендиктерди бирге жасай аларыбызга көзүм жетип ишенип турамын. Кыргызстанды ар тараптан өнүккөн, күчтүү өлкөгө айландырып, келечек муунга калтырып кетүү максатыбызга сөзсүз жетебиз. Өлкөбүз тынч, элибиз аман болсун, арабызга биримдик менен ынтымак орносун, Кыргызстандын кызыл туусу түбөлүк желбирей берсин, жараткан бизге жар болуп, эгемендигибиз куттуу болсун. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Эгемендүүлүк жылдарында Кыргызстан абдан оор күндөрдү, кыйын күндөрдү, керек болсо мамлекеттүүлүк жоголуп кетүү коркунучу да кээ бир мезгилдерде туулуп жатты. Эми ошонун баарын артта калды десек болот. Мына акыркы жылдары, акыркы 3-4 жылда болуп жаткан реформалар, эми реформа дегенде терең реформалар. Жакшы жагына өлкөнү буруп, мен ойлойм, Кыргызстан өнүгүү багытын, туруктуу өнүгүү багытын таба алды десек болот. Буга белгилей кетчү нерсе мына кечинде ынтымак ордонун ачылышын көп болдук, толкунданбаган адам калбады. Ушунчалык бир керемет, ушунчалык сонун, ушунчалык заманбап. Мына жаңы ак ордолуу болушу менен жалпы кыргыз журтчулугун куттуктап койсок болот. Андан тышкары мына кум төр маселеси, өлкөдөгү майда барат нерселерди да көтөрүп жүрүшчү эле. Мына мектептин ачылышы, же болбосо кайсы бир жолдун ачылышы, кайсы бир көчөнүн ачылышы, кайсы бир жерге көпүрө салуу бул мындай бир жөнөкөй эле нерсеге айланып калды. А мурда ошол нерселерди мамлекеттик деңгээлде көрсөтүлүп турчу эле. Жүздөгөн соц объекттер, жүздөгөн өндүрүш ишканалары бир күндө ачылып жатат. Мындан жакшы. Анан эң негизги баса белгилечү нерсе Кыргызстан географиялык жактан мындай туңгуюкта болот. Мына жакында кол коюлуп темир жол, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолу мына башталып жатат. Буну эми биз Кыргызстан тарыхындагы чоң бир прорыв, чоң бир кадам, чоң бир жеңиш, журтчулуктун, элдин жеңиши деп бааласак болот. Мына убакыттан пайдаланып мен айтып кетейин, жалпы Кыргызстандыктарды ушундай жеңиштери менен, ушундай ийгиликтери менен куттуктайм. Майрамдын үстүнө майрам боло берсин. Албетте ушул башталыштардын, ушул улуу иштердин башында турган президентибизге чоң рахмат. Бул майрам өтө чоң, өтө аздыктуу майрам. Себеби биздин ата бабалар кылымдар эгемендикти эңсеген. Кудай бизге ошо эгемендикти берди. Демек, биз бул эгемендикти сактап, мамлекетибизди өнүктүрүп, бул аманат. Кийинки муундарга аманатын өткөрбөйүбүз керек. Мени кубандырганы азыр биздин арабызда ушул эгемендүүлүк күнүнө кол койгон. Жана ошо эгемендүүлүк күнүнө биринчи кадамдарды таштаган адамдар бар дагы эле. Бул дагы жакшы нерсе. Ошол адамдар күбө, тирүү экөөлөр да бар. Ошондуктан учурдан пайдаланып бүтүн кыргыз мамлекетин, кыргыз элин
эгемендик менен куттуктап, дайыма байрагыбыз бийик болсун, жерибизде тынчтык болсун, элибизде ар дайым байгечилик болсун. 100 жылдық Қара-Қырғыз обласының пайда болушуна дагы туш келди. Бұл келечектин белгиси. Ошон үчүн мен айтат элем, Кыргыздын келечеги экенин, тарыхы абдан терең, жасаган иштери баары белен болот деп. Кыргыз элим эркин жасаган, тоодо жасаган, көчмөн болгон, ошон үчүн эркиндикти сүйөт. Бул эркиндик бизге түбөлүккө буйрсун, келечекте бактылуу болсун. Эми мынабы 33 жылдыгыбыз şu 2-3 менен туш келип атат. 2-3 деген бул чоң нерсе. Кудайым берет элиме күчтүү, элим жүрөт түптүз жолдо. Ошон үчүн келечегибиз кенен, жасаган иштерибиз баары белен, элиме бакыт таалай, балдарга бакыт таалай, ден соолук бекем, тынчтыкты, эгемендүүлүктү, биримдикти каалаймын.